Бала бул жазылбаган таза барак. Ага канчалаган адамдар роман, поэзияларды жазууга далаалат кылат. Бирок эң алгач башталгыч класс мугалимдери тамганы жазабыз. Бала десе, жаркый түшөт кабагым, балдай таттуу ар бир бала карагын. Бала үчүн канча күйсөң жарашат, бүт билимим балдар үчүн арнадым. Убакытты аябастан барамын уясына мени күткөн баланын. Ордунан көрүп турам баланын, үмүт менен күтөт менин сабагым. Алар үчүн эч нерсени аябай, ар тараптуу өнүгүүгө даярмын. Ар бир бала максатына жетсин деп, алар үчүн изденемин, табамын. Урматташат эжеке деп башкалар, улуусу да, кичүүсү да канчалар. Урматымды убагында бек сактап, умтуламын балдар тарап арыбак. Бала бакыт ата менен энеге, баласыны ишенишпейт эч кимге. Бирок жалгыз мугалимге ишенип берет бизге суугарсын деп билимге. Ишеничин актап ата эненин, ишеничте тынбай иштеп келемин. Ийне менен кудук казган сыяктуу, ийгиликке балдарды жеткиремин. Ийгиликтин ченеми жок, демек ага жетүү жолдору чексиз. Бул эмгек жолумда көптөгөн ийгиликтерди багындырдым. Алгачкы ийгилигим — баланы таанып биле алдым. Бул да болсо чоң ийгилик. Мен күн сайын, жыл сайын ийгиликтерге жетем. Анткени эч нерсе билбеген балага тамганы таанытып, китепти окутуп, сандарды санатып жатам. Бул мен жараткан эң чоң ийгиликтер.